Ол ким эле ол? Ол өзүмө айшабам болот, айылдашым болот. Сен кайсы айылдан? Мен Үчтөбөдөн болом, Кочогудан болом. Үчтөбө жана согуш болуп аткан жерде. Сен эмнеге кетип атасың азыр? Мен просто айылда эч ким жок үйдө. Эч ким жок. Туугандар каякта азыр? Туугандарым жарымы Бишкекте, жарымы Рабатта, жарымы Айдаркенде. Кара Сууда жарымы. Кара Сууда чачылып кеткен. Чачылып кеткен. Просто атам бар өттө меканга. Туугандар, мынау машиненин дагы Рапидте 250 000 берсеңиздер, калган 350үнү коюп берет. Общий стоимость 600 000. 2016, 1.4 турбо. Шкода Рапид, 1.4 турбо, автомат. Согуштун очогунан болом дейт, Үчтөбөнөн. Ошон үчүн өзүңүздөр уктуңуздар. Үйдө эч ким калган жок дейт. Карап көрүңүздөр. Историяда канча ДТПсы бар? Мен алганда хозяин өзү айткан, могу алдыңкы крылонун эме болгон деп. ДТП бар деппи? А. Жакшы. Жасай турган иштери жок. Жок. Документ жагы таза. Да, таза, лицензия 2026га чейин. Страховка? Страховка 1 жылга, 10 күн болду жасатканыма. Ох, ата. Без ограничениябы? Ограничение. Коштуруп бересиң. Коштуруп берем. Болду. Мынакей, өзүнүн цвети баш эми машинанын. Өзүнүн цвети мына бордовый экен, вишневый экен. Роса келин балдарга жага турган цвет да. О, соляристи дагы көрдүңүздөрбү? А, келин бала тандаган эмеспи? Жок. Өзүң тандагансыңбы? Капотун ач онда, өзүң тандаган болсоң. Бул жерде полный электропакет. Мультируль. Климат контроль бар экен. Комплектация жакшы экен. Вообще сонун экен комплектация. Климат контроль бар экен. Подогрев передний сиденья, өзүнүн штатный мафону. Так, заводской подлокотник бар экен. Эхе, мына чехолдору мындай кызыл спинка сидушкасы менен жакшы. Эртерээк жетишип калыңыздар, машина тез эле сатылып кетет, туугандар. Обогрев задний видтики бар и электрический күзгү. Арткы салондору полный мынандай надписьтери менен экен. Машина өтө таза экен. Но спойлер дагы өзүнүкү окшойт, а? Өзүнүкү. А. Эхе, машина зор экен, э. Машина зор. Муну мактабасак деле, муну бул көрүнүп турат. Азыр уже адамдар видеону көрүп жатып эле сразу чалды болуш керек. Мотору да четко иштейт экен. Э. Көрдүңүздөрбү? Вообще сонун иштейт экен. Защиткасына чейин ордунда. Жада калса аккумуляторго чейин кызыл экен. Аккумулятор жаңы. Жаңыбы? 10 күн болду аккумулятор коюлганына. 10 күн болду. Страховка менен аккумулятор бир күндө коюлган. А, анасы сага. Кыскасы, алган адам только айдаш керек экен да. Только айдаш керек, жууп тазалай керек ошол. Жууп тазалай. Иштеш керек. Только иштеш керек. Только иштеп пулду жыйыш керек, кетиш керек. Иштеп пулду жыйыш керек, кетиш керек дейт. Капоту жабып коерин, тууган. Ылдыйда ээсинин номери турат. Туугандар, жетишип калыңыздар. Сен канча коштуң эми ал жака? Мен өзүм 350 000 өткөрүп бергенмин. Жок. О, Баткен, Лейлек, Алайга. Баткен, Лейлек, Алайга кетти менен. Мен дагы көңүлдөн чыккан дагы атайбыз. Болду. Көрдүңүздөр.